Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байты каналынын катталуучулары! Бүгүн 18-ноябрь 2022-жыл, туугандар. Биз Ош областына караштуу Өзгөн районунун Кызыл Октябрь айыл өкмөтүнө караштуу Кызыл Сеңир айылындабыз, туугандар. Кызыл Сеңир айылында мына ушул сатылуучу ат боюнча силерге көрсөтүп, бир четтен маалымат бермекчибиз. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп туруңуздар. Азыр ат боюнча бир четтен маалымат алып берели. Ассалому алейкум, ака! Алейкум ассалам. Иштер, ден соолуктар жакшыбы? Кудайга шүгүр. Атты сатууга чыгардыңыздар. Ат боюнча бир четтен маалымат берип кетели. Жашы канча? Аттын жашы 5 жаш. 5 жаш болду. Ооба. Асыйга? Асыйга эки асый. Эки асый болуп калды. Ошондо эки асый болуп калды. Кандай, ака, улагы, үйүрү эмнеси? Үйүрү гарантия. Үйүрүнө гарантия. Улагы дагы гарантия. Улагына дагы гарантия. Чыгыш, чуркаш, жаныбар жеңил. Айып жок. Айып жок. Өзүбүздүн кыргыз жылкысы. Нак карабайыр. Ака, породасы кандай? Өзүндө кыргыз жылкысынын балдары? Ооба, ошо кыргыз жылкы, таза. Таза. Ооба. Негизи мындай мүчөлөрү сыртынан эле көрүнүп турат, көркү. Казыктарын тарттык. Казыктары. Көкүрөктөрүн. Таза. Таза. Казыктары. Ооба. Кайтарып коюшту, бир көкүрөктөрүн мындай көрсөтөлү. Аягын тарт. Азыр биринчи алдыңкы көкүрөктүүлөрү, көкүрөктүү дагы экен. Казыктарын көрүңүздөр. Анан мындай каш кабагы дагы да мындай эме экен да. Дадыл экен, мына көздөр да көрүп. Жакшы экен. Азыр артынан дагы соорларын, чат аягын дагы көрсөтүп коелу. Өздөрү да бир көрүп, кызыккандар экрандагы номерлерге байланышасыздар. Суу элек ака? Жок. Суу элек. Суу элек. Камчыдан өлө коркот бирок. Азыр камчыдан коркуп атат. Ооба, ошого зыркылдап. Оозу кандай, ака? Оозу өтө жумшак. Жумшак. Орто, өтө эле. Бурумдарын бир поворотторун көрсөтүп коюшту. Көрүп. Коер коет. Кызыккандар. Ал мына жогоруга бир чыгарып туруп, ылдыйга бир кое берчи, кое берип дагы көрөлү. Басыктарын көрөлү бары чейин. Жаныбар. Жеңил экен, а? Жеңил, жеңил. Ылдыйга бир камчылап кое берип коеюн, досум. Ана, көрүнөр да. Чатагын кеңири жайып чуркайт экен бул дагы. Ака, баасын канча дедиңиз эми? Суу элек ат, бирок жакшычы. Жакшы суу элек дагы. Суу даярдаш керек экен дагы, а? Басыттарын көрүңүздөр. Басыттарын кара, чаттарын, көкүрөктөрүн. Канча дедиңиз эми акчасын? 280 миңге сүйлөшөбүз. 280 000 сүйлөшөбүз. Ооба, кириш чыгышына жооп. Кириш чыгышына жооп. Улакка чаап көрүп дагы алсаңыздар болот. Экрандагы номерлерге байланышасыздар. Кеми болот, ака? Болот. Кемин сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Кызыккандар. Анан бою канча чыгып калат, ака? Бийик го, а? Бою 1.65тен 1.60ка чейин, экөөнүн ортосу. Экөөнүн ортосу, плюс минус 1.60тын өзү экен да. Бийик экен да жаныбар, бирок мындай көрүнүшүчү. Өздөрү да көрүп, кызыккандар WhatsApp'тагы номерине, связь номерине дагы байлансаңыздар болот, туугандар.